саламатсыңарбы қымбатты окуучуларым Сілер менен кезектегі сабақта кезегіп тұрғаныма абдан кубанычтамын Бұл сабақта калбай қызы гүлбарчын сілер менен бірге болмақ шо. Сабақты баштардың баштардың алдында арқылы сабақа болған болған маанайыңарды білдіргіле. мен деген ата тоушту колдонуп ар бир быйтыкчага маанайыңарды айтып тұрғыла. Бұл мен менин маанайым ең сон. мен сабаққа даярмын суроолорго жооп бере алам жаңы теманы құнт қойып түшінем. Бары эң сонын болот Бүгін біз сабақта текстін маанилик бүтіндігі туралы кеп қылауыз балдар Сабақ мезгілінде тексттин тематикалық, маанилик грамматикалық бүтіндігі туралы маалымат алабыз айтылып жаткан ойдун бир теманын тегерегинде топтолушун билебиз туулган жер менен сыймыктануу сезимдерибизди арттырабыз балдар биз текст кантип пайда болорун мурунку сабактан билебиз анда эсиңерге салгыла кана эмесе сүрөттөргө карап суроолорго жооп бергиле Әмне қылауыз, өзің өр көріп турасыңар балдар Ақтай қағазға жазабыз эмнени айтыла тұрған ойду кебибизди жазабыз эмнени қолдонып жазабыз Тіл қаражаттарын қолдону менен жазабыз анда эмне пайда болот албетте текст пайда болот балдар Біз мұрынқы сабақта тексті кездемеге салыштырып жақшы түшүнгөнбүз кездеме тоқуыда бір жиби илинбей кетселе, кездеме сөгіліп кеткендей Текста маанилик тематикалық, логикалық, грамматикалық жақтан тұғыз байланышта болуусу зарыл естедіңер бе? анда сабақты сабақты улантабыз Бұл эмне балдар бул жерде жаратылыш жана адам турат кайсы жаратылыш турат бул кыргыз жери анткени кыргыз республикасынын желегинин алдында кыргыз жигитинин сүрөтү турат эки сүрөттүн бири бирине тиешеси барбы эки сүрөттүн бири бирине аналогиялык жакындыгы бар балдар сүрөттөрдөн окшоштуктарды таап көргүлөчү жигиттин калпагын тоого окшоштурсак болот желек аркылуу кыргыз жери экендигин билсек болот сууну адамдың өміріне салыштыруға болот Емі жаратылышты адамға окшоштурса болуы? болот текен балдар болгондо да соңын керемет болот екен. анда төмөнкү текстке көңіл буралы балдар бұл текстін текстін Ақын түмөнбай байзаков жазса аға апаз жайнаков обон жаратыптыр эки чыгарма ұқ укмуш керемет ыр пайда болды. Мұна балдар текст түзө текст жаза білінің зарылдығы ұшындай. анда месе текст түзөбіз, тема толған жер туралы болсын. азаматсыңар балдар эми түзгөн текстиңерди кемчонтойдун тексти менен салыштырып көргүлөчү туулган жердин топурагы алтын азыркы жаштардын келечеги кең мен үчүн туулган жер кымбат мен сүйөм мекенимди бул текстпи жок текст боло албай калды а эмне үчүн текст боло албай калды мааниси жок болуп калды ар кайсы сүйлөмдөрдөн түзүлдү эмнени айтайын деген ою берилбей түшүнүксүз болуп калды текст туура болуу үчүн эмне кылуу керек деп ойлойсуңар балдар ооба балдар тексттин мүнөздүү белгилерин эске алуу керек ошону менен бирге тексттин маңелік бүтіндігін да о керек эмесе тексттин мүнөздүү белгилери кандай эле кана эстегилечи тексттин мүнөздүү белгилери ойдун конкреттүү бир темага арналышы сүйлөмдөрдүн бири бири менен маанилик жағынан байланышы сүйлөмдөрдүн бирин бири толуктап тактаап жана жыйынтыкталышы тексттин мүнөздүү белгилери болоорун биз мурунку сабактан билгенбиз балдар эми сөз тексттин маанилик бүтүндүгү тууралуу болсун анда жаңы теманы жеңил түшүнүү үчүн алгач достордун билим алуу үчүн жасаган иш аракеттерине күбө бололу Қанат, марат альфия Мұқты достор алар бири жұмышты екіншісі олантып, үшіншісі көмік көмөктөшүп татаал тапшырмаларды да біргелікте жеңіл аяқташат. марат оқып келуігі берілген тапшырмаларды досторуна баянда берет Қанат сүрет тартқанға шыктуу альфия эмне үчүн эмнеге мындай мындай кылсак кандай болот эле деген суроолор менен көп иштейт алар сабак аткарып жаткан мезгилде темадан четтеп кетпөө үчүн башка нерселер менен алаксыбаганга аракет кылышат алар текст түзүүдө ойдун ырааттуу өнүгүшү сүйлөмдөрдүн орун тартиби боюнча бири бирине кеңешип турушат натыйжада үй тапшырмалары туура аткарылып эң жакшы бааларды алышат эми жогорудагы достордун иш аракеттерине салыштыруу менен теманы жакшы түшүнөсүңөр деген ойдомун балдар анда көңіл қойып, тыңдап ұққыла. Тексттегі айтыла тұрған ойдың башталышы өнүгүшү аяқташы, маанилик жақтан бірі-бірін улантат кептин баяндоо сүрөттөө ой жүгіртті түрлеріні лайық ой мааниси жағынан ұраатту байланшады кептеги айтылып жаткан темага тиешелүү болуп ойлор темадан чыкпай анын тегерегинде топтолушу темалык бүтүндүк болот кепте айтылып жаткан ойдун ырааттуу түрдө өнүгүшү бир бүтүн мазмундуу билдирүүчү сүйлөмдөрдүн грамматикалык жактан тыгыз байланышы ал ойдун биримдигин түзөт эми жогорудагы түзүлбөй калган туулган жер темасындагы туура эмес текстке кайрылалы балдар Туылған жердің топырағы алтын азырқы жаштардың келечегі кең мен үчүн туылған жер қымбат. мен сүйөм мекенімде. Бұл сүйлөмдөрдүн бирдиги эмне үчүн текст болбой калганын эми түшүндүңөр деп ойлойм анда кийинки текстти окуп көрөлү ар бир адамдын туулган жери болот ал ошол жерде төрөлүп жашоо менен таанышып там туң басат алгачкы мектеп босогосун аттаганы достору менен ойногону баскан турган жерлери өмүр бою ташка тамга баскандай эсинде калат эгер жер которууга туура келсе туулган жерге болгон сагынычы өмүрүнүн аягына чейин уланат бул текст туура түзүлгөнү силер үчүн белгилүү болду балдар анткени тексттен силер айтайын деген ойду түшүнө алдыңар эми түзүлгөн текстте тексттин маанилик бүтүндүгү кандай сакталганын байкагыла ар бир адамдын туулган жери болот деп тексттин киришүү бөлүгү тексттеги негизги ой жана темасынан кабар берүү менен башталды ал ошол жерде төрөлүп жашоо менен таанышып там туң басат алгачкы мектеп босогосун аттаганы достору менен ойногону баскан турган жерлери өмүр бою ташка тамга баскандай эсинде калат тексттин бул кеңейтилип баяндалган сүйлөмдөр тексттеги ойдун өнүгүшүн уланышын шарттап теманы жана негизги ойду тереңдетип берди эгер жер которууга туура келсе туулган жерге болгон сагынычы өмүрүнүн аягына чейин уланат негизги ойду корутундулап жыйынтыктап турган сүйлөм аркылуу текст аягына чыкты чакан тексттердин көпчүлүгүндө демек ошондуктан андыктан кыскартып айтканда жана башка кызматчы сөздөр аркылуу текст жыйынтыкталат тематикалык бүтүндүк кептеги айтылып жаткан ойдун бир теманын тегерегинде топтолот мисалы жогорудагы тексттеги тема туулган жер анын тегерегинде туулган жеринде төрөлүү жашоо менен таанышуу там туң басуу достору менен ойноо мектепке баруу сагынуу тууралуу ойлор топтолду кепте айтылып жаткан ойдун ырааттуу өнүгүшү аркылуу бир бүтүн мазмунду билдирүүчү сүйлөмдөрдүн грамматикалык жактан тыгыз байланышы тексттеги ойдун биримдигин түзөт балдар мисалы жогорудагы текстте негизги ой үчүнчү жакта берилип сүйлөмдөрдүн баяндооштору да үчүнчү жакта туруу менен бири бирине байланышты тексті түзіп тұрған сүйлөмдөр туулуп өскөн жердегі жаңы таң туң басқан кез балалық кез өспүрүм кез эрезеге жеткен кезі менен эсте қалуу учурлары ырааты менен биринин артынан экинчиси кыймыл аракеттер аркылуу баяндалып кептин баяндоо түрүнө таандык болды. балдар Біз мурунку сабақта текст түзүүдө кептин байлыгы тактыгы тазалыгы көркөмдүгү адептүүлүгү эске алынарын айтканбыз бүгүнкү сабақтан баштап ушул көндүмдөргө ээ болуу үчүн көнүгүүлөр менен машыгууга туура келет анда месе, байзак чечендин айтканын ичибизден маани берип окуп көчүрүп жазып алгыла жылынып жүрүп күндүн баркын билбейт экенбиз чыгыштан чыкты батышка батат деп жашап жүрүп жердин баркын билбейт экенбиз тоосу таш түзү топурак деп ичип жүрүп суунун баркын билбейт экенбиз жутса муздак кайнатса ысык деп кыргыз республикасынын эл жазуучусу качкынбай осмоналиевдин көчмөндөр кагылышы романынан алынган улуу сөздү үнүңдү чыгарып уккулуктуу көркөм оку да эсиңе сактап кал жакшы түгөнбөйт жер туткасы эл болсо эл туткасы жакшы эли менен жер көрктүү жакшысы менен эл эстүү жакшысы түгөнгөн эл чачылып тентирейт эли түгөнгөн жерди сел алат анда эмесе балдар кийинки көнүгүүбүз жаңылбашты жаңылбай айт үйдөн ушул жаңылмачты жаттап өзүңөр машыксаңар болот каак каак карга айтат карга айтат деп ким айтат карап турган киши айтат киши айтат деп ким айтат кишинеген тай айтат тай айтат деп ким айтат таяналуу курт айтат курт айтат деп ким айтат кудуктагы бака айтат бака айтат деп ким айтат бакырып турган тек айтат тек айтат деп ким айтат тектирдеги уй айтат уй айтат деп ким айтат улуп турган ит айтат ит айтат деп ким айтат иштеп жүргөн киши айтат жаңылмачтын да кепти өстүрүүдө абдан чоң ролу бар балдар эс тутумуңарга көнүгүү жасоодо жаңылмач айтууну колдонсоңор болот бул көнүгүүдө суроолорду тыңдап угуу менен тез ооба же жок деп жооп бергиле анда даярсыңарбы суроолорду окуй баштайм Бір сөйлемден тұрған мақал текст болалалы. текст бұл сүйліші, пекер алышу құралы. сүйлөмдөр текстке тиешелүү емес. Туылған жерден топырағы алтын бұл текст сүйлөмдөгү сөздөрдүн орун тартиби сөзсүз керек тексттеги ойдун биримдиги бул маанилик бүтүндүк тексттеги сөздөрдү сүйлөмдөрдү кызматчы сөздөр байланыштырат азаматсыңар балдар силер мурунку олырғы, абдан тура жол пердіңер деген ойдомын, анда месе кийинки көнүгүүгө Бұл Бұл көнүгүү үшін берілді. берилди балким сен келечектеги генийсиң жазу жазуучу же ақынсың? ошондуктан талантыңды ойғоту учуру келди деп ойлойм Бұл көнүгүү сенин алғашқы чыгармаң болсун байытып чакан аңгеме жаз кааласаң ыр менен да жаз балдар бул жерде көп чекиттин ордуна каалаган сөздөрүңөрдү коюп сүйлөмдөрдү түзгүлө сүйлөмдөрдү бириктирип мыкты чыгарма жаратсаңар болот жоностон соккон шамал мырза теректер арыкта кужулдап аккан суу жаагы ачылып ыр ырдайт муздак сыдырым бетке салкын чымчыктар чыркылдашат моор күүлдөйт акырга байланган уй калганын улантасыңар өнүгүүнү аткарууга мүмкүн эмес дегендер үчүн менин окутуп жүргөн окуучуларымдын жазган тексттеринин бирин үлгү катары көрсөтөйүн жоностон соккон шамалга мырза терек шуулдайт арыкта ырдап аккан суу жаага ачылып жыргайт муздак айдап сыдырым бетке салкын эркелейт чыркылдашып чымчыктар уйдун чөбүн тебелейт акыр дагы ал байкуш ага деле кенебейт балдар сабагыбыз да аягына чыгып баратат аракет кылсаң берекет дегендей эле анда биз сабагыбыздагы аракетибиздин жыйынтыгын натыйжасын көрөлү биз сабакта тексттин тематикалык маанилик грамматикалык бүтүндүгү тууралуу түшүндүк айтылып жаткан ойдун бир теманын тегерегинде топтолушун билдик биргелешип иштөө аркылуу алгачкы чыгармачылык жолго кадам таштадык туулган жер менен сыймыктануу сезимдерибизди арттырдык силер сабакта абдан активдүү болдуңар азаматсыңар балдар анда эмесе балдар биздин сабагыбыз да аягына чыкты бул сабак силер үчүн абдан кызыктуу болду деген ой менен силер менен коштошоюн кезектеги сабагыбызда жолугушканча сак саламат болгула